Космос Арич! Бурунку саматтық сақтау министрі Космосбек Чолпонбаев кече экономикалық қылмыштылыққа қаршы күрешу бойынша мамлекеттік қызматқа сұраққа чақырылған. Аталған қызматтың малыматына қарағанда саламаттық сақтау министрлігінің қызматкерлеріне қарата март айында қылмыштар жана жорықтардың бірдіктіру реестріне коррупция жана айрым фармацевтикалық компаниялардың қызықшылын лоббилеу фактісі қатталған. Учурда іш тергеліп жатат деп билдирет. Следственным подразделением Государственной службы по борьбе с экономическими преступлениями при правительстве Кыргызской Республики в рамках осуществления досудебного производства, зарегистрированного в Едином реестре преступлений и проступков в марте текущего года в отношении должностных лиц Министерства здравоохранения Кыргызской Республики по фактам коррупции, а также лоббирования интересов отдельных фармацевтических компаний, на допрос вызван экс-министр здравоохранения Кыргызской Республики Чолпонбаев Космосбек Сариевич. В настоящее время дело расследуется. Чолпонбаев 2018 жылы саламаттықты сақтау министрі болып дайындалған. Ал эми 2020 жылы 1 апрельде қызматынан бошотылған. Пандемия учурунда Чолпонбаевке бірнеше жолы қызматына тиешелі сындар айтылып келген. Дағы бір маалымат, Космосбек Чолпонбаевтің фармацевтикалық компанияларда жеке үлішу бар екені жашыруын емес. Коомчулукта дары-дармек чоң бизнес жана монополияга айланганы тууралуу сын пикирлер көп. Бул маселе азыркы пандемия убагында көзгө көрүнөт чыга келди. Кыргызстанда жалпысынан 3116 ашуун дарыкана пункту бар. Мындан улам шаар ичиндеги ири дарыканалардагы дары дармеки болгон бааларды көзөмөлгө алып жатабы. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин дары дармек жана медициналык жабдыктар департаментинин фармацевтикалык инспекция бөлүмүнүн башчысы Нурдин Кагаздиевке байланышып көрдүк. Айтымда жогорку баа менен сатып жаткан дарыканаларга катаал чаралар көрүлөрү эскертилип жатат. Баалар боюнча айта кетсек, дары-дармек департаменти күндө информационный письмоларды жөрөтөбүз, биз фирмаларга, фирмалар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз, түшүндүрүштөрүн да жүргүздүк, рейд даже финполиция балдар менен рейд жүргүзүп атабыз, ар бир фармацевтке кирип, ар бир аптекага кирип түшүндүрүп айтып атабыз, баасын көтөрбөгүлө, моундай убакта бааны көтөрбөш керек депчи. Ошондой эле саламат сактоо министри жагынан долбоор дайын болгон, ушул бааларды көзөмөлдө жөнгө салуу боюнча ошо долбоор өкмөткө кеткен. Эгерде ошо долбоор өкмөттөн жакынкы убакта күчүнө кирип кала турган болсо, биз мындан ары ушул дары дармектердин бааларын жесткий контроль калабыз да. Бишкек шаар ичинде эң көп филиалы менен таанымал бир канча фармакомпаниялар бар. Алар Нема Фарм, Фармамир, Фарватер, Айболит жана башка фармацевтикалык компаниялар. Аталган компаниялардын ээлери кимдер? Бул суроолорго Нурдин Кагаздиев маалымат берип жатып, дарыканалардын ээлери менен азыр дары дармектердин бааларын төмөндөтүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын белгиледи. Кыргызстандын ичинде шаарда ушу Бишкек шаары боюнча бир бир он чакты чоң аптека бар, сит аптека. Ошолор баягы чоң-чоң көлөмдө алып келип, чоң-чоң көлөмдө сатышат. Ошолордун бири Неман болуп эсептелет. Немандын бир шаар 40 Бишкек шаары боюнча 60 аптекеси бар. Алардын жетекчиси Сейдалиев Айбек деген мырза. Ошондой эле Фармамир деген аптека бар. Алардын бир 50-60 окшогон аптекалар бар. Алардын директору Туратбек Сапарбеков Инсан. Ошондой эле Фармстор деген аптека бар. Алардын бир 20-30 окшогон аптекасы бар. Алардыкы Жетигенов Бакыт деген Инсан. Бимед деген фирма бар. Бимед алардын бир 20-30 аптекалары бар. Ошондой эле Медсервис кеже Айболит деген аптека бар. Алардын дагы бир 20-30 окшогон аптекасы бар. Ошондой эле Саян Фарм деген фирма бар. Алардын дагы бир 20-30 окшогон аптекалары бар шаар ичи боюнча. Учурда ушу дарылардын баалары боюнча ушу аталган фирмалардын жетекчилери менен биз күндө ушу дары дармектердин бааларын төмөндөшү боюнча күндө ушулар менен биз сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Саламаттык жаатындагы көйгөйлөрдү иликтеген эксперт Бермет Барктабасова азыр бардык дарыканаларда баалардын кымбаттап жатканына эл нааразы. Албетте өкмөт бул жаатка да көңүл буруу керек дейт. Анткени айрым дарыканаларда дары дармектердин бааларын министрликтин уруксаты жок сатуучулар өздөрү коюп алып саткандай болуп жатышат. Бул маселеге тийиштүү орган сөзсүз көңүл бурушу керек деген пикирин билдирди. Да. Такая проблема есть. Ооба, азыр дарыканаларда баа өтө жогору болуп жатат. Өкмөт ушул маселелерди караш керек. Канчалаган карапайым элдин чөнтөгү көтөрө албаган баада сатып жатышат. Пандемия убагында атайын дарыканаларда бааларды колдон келсе арзан сатыш керек. Бул маселе алдын ала каралыш керек эле. Коомчулуктун нааразычылыгын жараткандай эле баа болуп жатпайбы? Чтобы цены регулировались и не поднимались во время эпидемии. Социалдык тармактарда да нааразычылыгын билдирген интернет колдонуучулар дарыканалардагы бааларды көзөмөлгө алууну айтып сындап жатышат. Алар айрым дарыларды, мисалы арбидрол мурда 280 сомдон сатылса, азыр баасы 1000 сомго жакын экендигин жазышууда. Бул көрүнүш коомчулуктун кыжырын кайнатууда. Мурдагы мамлекеттик кызматкер Максат Чакиев дарыканалардагы баанын кымбатташына дарыканалардын ээлери күнөөлүү эмес. Бул жерде бийликтегилердин жеке кызыкчылыгы жатат. Фармацевтикалык компаниялардын ээлери алар бизнес жүргүзгөн адамдар. Өкмөттүн уруксаты жок алар эч кандай
дарыны кымбаттата албайт деп жооп берди. Карантин учурунда өкмөт дарыкана ээлери менен сүйлөшүп, бирде баа менен саткыла, азыр абал начар деп алдын ала иш аракеттерди көрүш керек эле дейт. Дары дармектин жетишсизин көрүп жатабыз, абдан чоң дефицит болуп жатат жана ошонун артынан ошол дарылар бүгүн асман башына чыгып кетти. Эми бул жерде ким күнөөлүү дегенде мен ойлоп эле айтат элем, аптекалар эмес. Себеп деген аптекалар булар бизнестин өкүлдөрү. Булар өзүнүн кызыкчылыгын албетте ар бир бизнес өз кызыкчылыгын көргөндө булар да көрүшөт. Спрос абдан жогору болгондон кийин булар да балким ошол спростун артынан өзүнө бир пайда көрүп калат деп бааны көтөрүп жатышкандыр. Бул жерде негизги мындай айтканда катачылык биздин өкмөт, Минздрав штабтын атынан кеткен. Себеп дегенде буга чейин 3-4 айдын ичинде канча деген карантин болуп атат, өзгөчө абал кирип атат. Ошондой эле бул аптекалар менен биздин өкмөт штаб иштеш керек болчу. Мына ушундай прогноз болуп атат, ушундай илдет келип атат, абар курчуп кетиши мүмкүн. Ошон үчүн бул дарыларды камдап койгула жана ал дарыларды камдап коюш үчүн складтарда аптекаларга эмне жардам керек жана ошол дарыларды силер мындай баада сатышыңар деп мисалы антимонополдук комитет ошонун баарын тең контролго алыш керек эле. Тилекке каршы буга чейинки бул жумуш жүргөн жок. Мен бул илдет өтүп кетет деп мисалы өкмөттүн штабтын шалакылыгы болду. Анын артынан мына бүгүнкүндө биз көрүп жатабыз, дары дармектер жетишсиз, жетишсиздин артынан тилекке каршы биз өлүм житимдер көбөйүп атат. Кыргызстанда дары дармек сапатын көзөмөлгө алуу жана сапатын турукташтыруу тууралуу жоопкерчилик дары дармек менен камсыз кылуу департаментинин мойнунда. Бирок алар толук көзөмөлгө алып жатабыз дегени менен дарыканалардын ички баасына көп маани бербей жатышат. Кыргызстанда жалпысынан 3116 ашуун дарыкана пункттары бар. Борбор калабыз Бишкекте 743. Премьер министр Кубатбек Боронов аймактарда калктын санына жараша дары дармектердин запасын толтурууну жетишпесе дары дармек менен камсыздоо департаментине кайрылууну тапшырды. Бирок дары дармекке болгон баалар боюнча өкмөт азыр үнүн кат элек. Жаңылай Баймуратова, Бактияр Асанбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.